Мен Ороз Досматбек. Самаркандага айлык мүттөн келдим. Мен бир тууган үкөмдү 2 күндөн бери аркада камап коюптур тажиктер. Ошону айтайын деп келдим эле, жетише албай калдым. Ошол şu Ташиевге келип, азыр кечирээ кечтип калып, şu жетише албай калып, 2 күндөн бери 3 портерди камап коюптур туугандар. Ошону айтайын деп келдим эле. Алар эмне Тажикстан территориясына киргенби де? Жок, өзүбүздүн эле аркада, өзүбүздүн эле границада эле жолдон эле как мал урдаган экле урдап алып кирип кеттилер. Ошол. Канча жаран бар? Аярды мен бир тууган үкөм менен 2 жигит бар дагы. Биз мен билгенден анан кадамжайчы жигиттер да бар экен. 3 портердин ээлери бар экен дагы. Мунан тыштычы. Урматтуу Камбек Кышай. Мына биздин жайт боюнча жана сиз сүйлөп өттүңүз, мына аксакалдан сүйлөп өттү. Бул кечээ 10-15 күндүн ичинде болгон окуя да. Буга чейин мына менде мурунгулар сүйлөп өттү, биздин чек арачылар дозору бар эле ошол жерде. Чек арачыларды көргөндө биз мал жайытта биз баап жүргөндө тажик тарапта жайып чыкканда биздин чек арачылардан коркуп түшүп кетчү эле да. Бул азыр белгисиз эле себеп менен анан Назирбек Нарматов сизге дагы бул суроо да. Карта менен картада, эки картада да биздики экен да, азыр үстөмдүк кылып 89 жылкы 58 жылкы картада биздики экен да, азыр бизди ал жака өткөрбөй койду. Анан чек арачысын алып келип бет маңда үйгө койгондо биздин мына чек арачылар сүйлөшүп, аларды азыр ал жерден бир гана дозорун алды. Азыр бирок техникалары иштеп ошол жерде, спорный деген талашка түшкөн жерде техникасы бүгүнкү күндө, азыркы күндө иш кылып атат да. Мен ойлойм, булар азыр бизге өтө бул үстөмдүк кылып атат. Элдин дүрбөлөгө түшкөнү ошондо болуп атат да, кооптуу болуп атат Камбек Кышаевич бул жерде. Анан ошол эле мезгилде президенттерин мартта келет деген ойдо мына жакын 50 метр, 100 метр аралыкта эки этаж школдору салып атат да. Анан биздин урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевич өзү келип көрүп, январь айында бүтүргүлө деп тапшырманы берген көпүрөнү толугу менен тажик келгүчүсү менен токтоп калды урматтуу Кыргыз-тажик буюм. Муну сизге информация барышы мүмкүн финансы деп. Бул жалган. Себеби мен өзүм кийинтеректи подрядчик менен сүйлөшүп турамын азыркы учурда. Бул толук акчасы эң бөлүнгөн бир тажикти гана келгүчүсү менен токтоп калды. Ошону мына жайытты жок дегенде азыркы техникаларын токтотуп Нарматович. Эгер карта менен иш боло элек да, ал демократия иш боло элек. Эгер ошол менен боло турган болсо сиз да мына ал жерлерди бизге алып беришиңиз керек да. Мына 89-58 жылда бизде 630 гектар болгон жерлер жатат. Анан мына коопсуздукту, элдин коопсуздугун карап беришиңизди суранабыз да. Укса, эми укса угар эми. Укса айтат эми. Ошол Кыргызстандын ГКМнын башчысы келип айтып жүрдү. Эгерде булар бизге ошондой мамиле кылса, биз дагы аларга ошондой мамиле кылабыз. Биз коңшуларыбызды тынчтыкка, достукка, ынтымакчылыкка чакырабыз. Эгерде коңшуларыбыз ошол укпастан өз билемдике салып, жанагы такталбаган жерлерди, такталбаган жайыттарды өз билемдиги менен адамдарды чыгарбай, шарттарды түзбөй кыйнай турган болсо, демек биз тараптан дагы аларга ошондой адекваттуу жооптор болот.